Саламатсыздарбы? Мен Токтосун Пайбол Бектурович. Ат Башы район Казыбек айылында 2009-жылы 15-октябрда туулгам. Азыркы учурда Нарын шаарында жашап турабыз. Мен Жапар Чолпонбаев атындагы номер 10-орто мектебинде 5-классында эң жакшы деген баада окуйм. Мага жаккан сабагым математика сабагы. Математикадан күндө 5 алам. Жана дагы китеп окуйм. Мага китеп окуган аябай жагат. Апам жумушка кеткенде бөбөктөрүмдү карайм, чай берем, тойгузам. Апам келгичекти бөбөктөрүмдү кароо менин милдетим. Бөбөктөрүмдүн аттары Аркат менен Ариет. Мезгилдерден жайды жакшы көрөм. Жайында көбүнчө эле айылга барам. Айылдан ат минип, уй кайтарып, кой кайтарганды жакшы көрөм. Мен өзүм абдан сергекмин. Эртең менен турганда чуркайм, көнүгүүлөрдү жасайм. Жана дагы күрөшкө катышам. Менин кыскача тааныштыруум ушундай. Саламатта калыңыздар. Желпингич. Байыркы заманда жаш койчу жашаптыр. Бул жигит абдан сүйкүмдүү болгону менен чөнтөгү аябай эле жука экен. Бир күнү кокустан айылдын картаң балыкчынын кызын көрүп калат. Аны көрөр замат ашык болот. Кыз да күндүзү кыялданып, түнкүсү болсо түшүндө көрөт. Кыз да ал жигитке ашык болот. Бат эле алар баш кошууну ойлошот. Кыздын атасы кызын улгайган. Бай соодагерге турмушка бергиси келип, соодагер менен баш кошсоң, биздин да абалыбыз оңолот. Кызым, мындан кийин ал койчу менен жолукпайсың, дейт. Кыз боздоп ыйлайт. Жигит буга мындай абалга чыдабай, ал жерден башка жакка көчүп кетет. Баратып чытырман токойго туш келет. Караңгы киргендиктен түндү өткөрүү үчүн дарактын көңдөйүнө жайгашат. Түн бир окумда ызы-чуу угат. Көңдөйдөн башын чыгарып караса, ак чачтуу токой ажыдары улгайган адамды кармап, даракка байлап жатып, сени жейм, менин эртең мененки тамагым болсун, дейт да ажыдар уйкуга кирет. Анын коңуругунан токой жаңырып кирет. Баягы койчу акырын барып, карыяны бошотуп жиберет. Карыя жигитке ыраазычылыгын билдирип, өмүрүмдү сактап калдың. Балам, сага бул желпингичти берем. Муну менен кимди 3 жолу желписең, ошол замат жашара түшөт, дейт. Жаш койчу аябай сүйүнүп, кайра үйүнө жөнөйт. Айылдын кире беришинде тойго бараткан адамдарга жолугат. Көрсө, кыз баягы соодагерге турмушка чыгып, той болуп жаткан экен. Тойго улгайган соодагер араң басып баратыптыр. Кыз болсо абдан сулуу. Каалоосу турмушка чыгып жатканы көрүнүп турат. Жаш койчу, мени сүйгөнүм бактылуу болсун. Улгайган соодагерди жаш жигитке айландырайын, деп 3 жолу желпийт. Соодагердин бурул чачтары карарып, бетиндеги буручтары жоголуп, жапжаш жигит болуп чыга келет. Ачкөз соодагер буга да ханиет кылбай, койчунун колундагы желпингичти жулуп алып, өзүн желпип кирет. Дагы жашаргым келет, деп кыйкырат. Ошондо ал сөмөйүн оозуна салган кичинекей бөбөккө айланып калат. Айылдыктар көргөн соң, эми буга аял эмес, тарбиячылык керек дешет.
Ошондон кийин кыз андан кутулуп жигитке турмушка чыгат. Алар ошентип бактылуу жашап калышат. Саламатсыздарбы? Келечекте ким болгум келет деген суроого мен мындай жооп берем. Мен келечекте бизнесмен болгум келет. Ал кесип мага аябай жагат. Азыркы учурда көптөгөн адамдар жумушсуз калып жатышат. Мен ошол адамдарга жардам бергим келет. Ар кандай ишканаларды ачып, жумуш жок адамдарды жумушка кабыл алып жана Кыргызстаныма өз салымымды кошкум келет. Ошондой эле ар кандай муктаж адамдарга жардам бергим келет. Окуучуларга окуу куралдарын камсыз кылгым келет. Бүгүнкү күндө көптөгөн жаштарыбыз чет өлкөдө иштеп жүрүшөт. Мен ошол адамдарга бияктан эле жумуш ордун камсыз кылгым келет. Жана ошондой эле мектеп, бала бакча салгым келет. Больница кургум келет. Азыркы учурда жолдорубуздун абалы өтө оор. Мен ошол жолдорду оңдогум келет. Кудай буйрса, бул тилегим орундалат деп ойлойм. Саламатта калыңыздар. Мага ырдаган аябай жагат. Спортко кызыгам, күрөшкө барам, жана дагы сүрөт тартам. Азыр мен силерге ырдап берейин. Апа жөнүндө. Бакытын издеп баладан, багына аны балаган, бактылуу кылып балаңды, амансо жүрчү жан апам, амансо жүрчү жан апам. Жараткан бардык адамды, тараткан бардык адамды, ой, мээрими чексиз бир Алла, орутпа менин апамды, мээрими чексиз бир Алла, орутпа менин апамды. Мен бош убактымда көбүнчө сүрөт тартып, китеп окуйм. Мен сиздерге азыр тарткан сүрөтүмдү көргөзүп коем. Жайлоону тарткам. Бул асказоо, бул бөксөтөө, бул болсо суу, бул боз үй, бул биздин ат, бул болсо чөптөр. Мен сиздерди ушундай кыскача сүрөт менен тааныштырдым. Саламатта туруңуздар.